Автордук китебим «Механикалык кыймыл». Мен бул физика сабагынан изилдеген темам бул механикалык кыймыл болгон. Мунун биринчи бетин ачсак, бул кириш сөз. Бул кириш сөз ар бир китептин биринчи бетинде болуш керек. Бул кириш сөздө деген окуучулар кандай билим алат, кандай темаларды кездештирет, ошол жөнүндө жазылуу. Кийинки теманы ачсак, бул мазмуну жана шарттуу белгилер. Мазмунунда бул китепте кандай темалар бар, ошол жөнүндө жазылган. Бул жерде болсо механикалык кыймыл, кыймылдын салыштырмалуулугу, траектория жана жол деген темалар бар. Анан баардык окуучуларга түшүнүктүү болуусу үчүн бул темалар боюнча маалыматтарды да жазгам жана бул теманы түшүнгөндөн кийин мунун артына суроолорду жана тесттерди да түзгөм. Бунун эң акыркы бетинде бул кай жерден басылып чыкканы, кайсы адамдын атынан басылып чыкканы жөнүндө жазылган.